Улукбек Зулкукарович, айтсаңыз, биринчи категорияда канча айып пул каралган? Биринчи категориядагы административдик штрафтар. Биринчи категорияда бул 10 эсептик көрсөткүч, бул 1000 сом. А мурда бул ушул штрафтарга 30 эсептик көрсөткүч, бул 3000 сом штраф төлөнүп келген. Ошону 1000 сомго түшүрүп атабыз. Мен ойлойм, ушул негизинен туура, анткени биз ушул бардык анын жанагы айыбына карата, коопсуздугуна карата бүт бардык ушул нормаларды карап чыгыш керек да. Анан экинчиден ошол жанагы кызыл светке өтүп кетүү менен анан мындай уруксат болбогон жерге токтотуу эки башка нерсе да. Мына ошону ажыратып, ошол биринчи, экинчи категорияга бөлүнөт. Мен туура түшүндүмбү? Ооба, ошондой. Негизинен туура деп ойлойм. Кошумча бул майын кызматкерлерине штрафтар кандай чогулуп атат? Жана силерде бүгүнкү күнү кандай мүчүлүштүктөр бар? Жеке өзүңөрдүн да оюңарды билгибиз келет. Урматтуу Талант Турдумаметович, азыркы күнгө коопсуздук шаары боюнча айып пулунун жыйналышы 43%га келди. Жанакындай айып пулдарды төлөө электерге биз мыйзам чегинде 30 күн өткөндөн кийин өзүңөргө белгилүү болгондой жана айып пул кетет, пеня кетет. Пенясы 100 күндөн кийин токтоп туруп, анан кийин биз ошо токтом менен мурунку биринчи токтом менен экинчи жанакы туум башталган токтомун экөөн деген судебный департаментке жиберебиз, принудительный взысканияга. Ошондой жолдор бар. Андан да тышкары жана биз азыр жаңы ишке киргизип аткан патрулдук служба милицияда атайын жана планшетный компьютерлер болот, ошол жакта бүт базабызды киргизип атабыз. Ошондуктан да айып пулдар төлөбөгөндөрдүн базасын киргизип ошолор менен иштейбиз. Азыркы колдонулган долбоордогу маселени мындайча айтканда административдик бузуулар өзгөрүп мындай белгиленип атат да, башка жагына азайып атат. Силер колдойсуңарбы буну? Албетте биз колдойбуз. Анткени деген ушундай эле мыйзам долбоору өкмөт тарабынан иштелип чыккан, ушу общественный обсуждениеден өткөн, баарын даярдап жакын арада жогорку кеңешке киргизебиз. Жалпысынан бүгүнкү күнү мына коомчулуктан да сунуштар келип чыгып атат. Штрафтар аябай эле бийик болуп калган, ошону түшүрүш керек деген маселе болуп атат да. Ошол боюнча оюңар кандай? Жогоруда айтылгандай, жанагы адилеттик принципинен караганда бул деген жанагы категория штрафтардын орусча айтканда жана соразмерный болуш керек да. Кайсы жанагы кызыл светофорго өтүп кеткендин штрафы жогорураак болуш керек, а жанакындай эле стоп линияга токтобой тебелеп алгандын штрафы азыраак болуш керек. Бул мен ойлойм туура деп. Жарандарыбызга жеңилирээк болот. Жок, жалпысынан административдик штрафтар жогору болуп атат. Ошону түшүрүү боюнча силердин оюңуздар. Колдойсуздарбы? Колдойбуз. Мен дагы ойлойм, жалпысынан эгер бүгүнкү күнү өкмөт тарабынан бул маселе каралып атат албетте. Мына өзүңүз да айтып кеттиңиз, мен ойлойм бүгүн жол бир топ иретке келип правила менен жүргөндөр мына өз көздөрүнө эле көрүнүп атат. Мен ойлойм бул чоң ийгилик депчи. Мына бүгүн бирок ушул жол бир топ тартипке келип калды. Кийинки маселеде ушул штрафтарды азайтуу маселесин карап чыгышыбыз керек деп ойлойм. Жарайт, рахмат. Рахмат.